Облыс борборунан 130 чакырым алыста жайгашкан 1956 жылы пайдаланууга берилип, дал ушул Терек айылында 4 бөлмөлүү чакан гана дарыгерлер тобу бүгүнкү күндө 1500'ге жакын калкты тейлеп келе жатат. Дал ушул аймакта менин артымда бул жерде заман талабына шай келген жаңы заманбап дарыгерлер үйүнүн имаратынын пайдалуу түптөлү алдында турат. Дал ушул айыл аймагында дагы кандай жакшы самалыктар болуп жатат. Жаңы куруп жаткан мектептер, бала бакчалар, жолдор, түнкү жарыктандыр, тегеле кандай эл үчүн, калк үчүн түзүлүп жаткан шарттар. Келиңиздер, биз силерге дал ушуларды бир четинен айтып берели. Саламатсыздарбы, куш келипсиздер. Биздин Үчтөбө Алай айыл өкмөтүнө. Жалпы маалымат айта кетсем, калктын саны 18,5 миң. Бул аймактык реформадан кийин эки айыл өкмөт кошулганбыз. Азыр баштагы Үчтөбө айыл өкмөтү менен Белекбаев атындагы айыл өкмөт биригип, азыр Үчтөбө Алай айыл өкмөтү болуп аталып калды. Калкыбыздын саны 18,5 миң. Бизге караган соц объектилерден 11 мектеп, 9 бала бакча, 8 китепкана, 2 муз школубуз бар, 6 фап жана маданият үйүнүн 2. Калктын эми эң негизги киреше булагы бул жерде эми дыйканчылык деле эмес, негизинен мал чарбачылык. Элдин көбү мал чарбачылык менен алектенет. Бизде өзү негизинен айыл өкмөттө 13 айыл бар. Терек айылы калкынын саны 1600. Ал жерде аябай эскилиги жеткен фау экен эле 1956 жылы курулган экен. Куда кааласа мына 23 жылы Касаминг долбооруна өтүп, азыр ушул тапта заманбап фап салынып атат. Тендердик уткан баасы 6,042,000 сомдук. Ал ичинде бардык шарттары менен ысык суу, муздак суу, отоплениелер менен салынып атат. Куда кааласа азыр бир 50% бүтүп калды. Ал негизинен жөө өтмөк көпүрөк. Эл өзү тиричилигин аябай көп пайдаланган көпүрөк. Нары бери өтүп, мынал жерде жазында суу аябай кирет, жайында деле өткөнгө болбойт. Быйыл сел каттуу келип, ошол элдин пайдаланган көпүрөсү алып кеткен. Азыр МЧС тарабынан курулуп атат. 3,353,000 сом сметалык баасы. Куда кааласа ал уже 40-50% бүтүп калды. Көпүрө дагы быйылкы жылга куда кааласа бүтөт деген жакшы үмүттө турабыз. Ал жерде куда кааласа гавиондор МЧС тарабынан берилип 50 метр жерге толук басылып бүттү. Куда кааласа ошол көпүрөнүн жээктерине дагы. Бул спорт комплекси дагы куда кааласа жеке демөөрчүлөрдүн эсебинен кетип баратат. Быйыл куда кааласа толугу менен бүтөт. Аны дагы пайдаланууга беребиз деген демөөрчүлөр менен сүйлөшүп атабыз. Берилет быйыл куда кааласа. Көлдүк айылында аралы 3 км канал. 23 жылы каттуу жааган жамгырдын кесепетинен сел жүрүп толугу менен толуп калган. Быйыл куда кааласа өзүбүздүн айыл өкмөттүн техникасынын жардамы менен каражат 30,000 сом айыл өкмөттөн бөлүп толугу менен тазаланып бүттү. Куда кааласа Терек айылында дагы ошондой каналыбыз бар болчу, аны дагы тазаладык. Ооба, Чейтала айылында 50 орундуу бала бакча курулуп жатат. Ал республиканский бюджеттен сметалык баасы 44,000,000 сомдук. Ал республиканский бюджеттен каржыланып бүгүнкү күндө куда кааласа бир 50-60% бүтүп калды. Азыр мына айыл өкмөттө дагы жаңы заманбап жакшы типтеги бир имарат курулуптур. Пайдаланууга берүү алдында экен, бардык шарттары менен толугу менен бүттү 100%. Бул кандай имарат, бул кайсыл багытта колдонулат? Ал баштагы Үчтөбө айыл өкмөтүнүн административдик зданиясы болчу. Ал эми азыр АТР болуп кетип, биз кайрадан бул жака сопого отуруп калып атпайбы? Центрибиз сопого болуп. Ал имаратыбыз толук бүттү. Куда кааласа 12,240,000 сомдук 3,000,000 сом жергиликтүү бюджеттен каржыланып
бүттү. Ал эми Куда халаса аны бала бакча кылабыз деген ой максатта турабыз. Оба Акжай Үрдүш айылдарында Куда халаса кичи каракол суу тартылып атат. Уже бүтү өзүң көөсү болуп келдиң, бүтөр алдында турат. Жалпы сметалык баасы 71 миллион 800 миң сом болуш керек. Куда халаса сет, главный сет уже тартып бүтүп калды. Домовой подключениени мына бүгүн эртеңден баштайбыз бардыгына. Толугу менен ошол жерде, ошол 2-3 айыл камсыз болот суу менен. Аскал айылы биздин эң алыскы айылдардын бири, 13 айылдын. Шарты катаал, кыштагы оорураак болот, деңиз деңгээлинен бир тоолу үйдө турат. Аскалы мектеби жалпы сметалык баасы 42 миллион сомдо түшөт. Республикалык бюджеттен 100 орундуу мектеп. Азыр бүгүнкү күндө Куда халаса бир 40% аяктап калды жумушту. Буйруса 25-ке дагы пландарыбыз аябай көп. Негизинен айыл өкмөттү дотациядан чыгаруу максатында дагы иш алып барып атабыз. Бул жерде кичинекей өзүбүздүн пайдаланып турган нерселерибиз бар, мына суубуз бар, чакан кестер жөнүндө ойлонуп атабыз. Бир наркы кара суудан бул жака жол түшүрүп атат. Кыргыз көмүр ишканасы мамлекеттик. Өзүбүзгө мынакей аймактан кийин муниципалдык ишканаларды уюштуруп атабыз. Андан сырткары фабтарды Куда халаса 25-ке пландап атабыз. Алыскы айылдарда фабтар жок экен. Ошондой эле бала бакчаларды дагы караштырып атабыз. Деги эле элдин бир жакшы жашоосуна шарт түзгөндүн үстүндө жумуштарыбыз.